Достор, жолго чыксаң, жорго мин. Менин жоргом буюрса эфирге даяр. Анда эмесе кеттик. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу телекөрүүчүлөр! Коомдук биринчи канал жана Нурбаевс Лайф YouTube каналы, Авто Караоке долбоору. Бүгүн бизде конокто Чоро тобу. Тосуп алыңыздар, кеттик. Ат чапсаң, ат мыктысын алыстаткан. Арт жакта азаматтар калып жаткан. Санага чөгүп кетип бүт караның, эй, Саматтын далайларды алыс жактан. Чогуу. Эй, толук кыз, ой, толук кыз, тойбой сенин элесиңе топ жигиттер ашыкпыз. Кайратың кардыритти чыкыр оңдо, ажарың ай уялтат түнкү тоодо. Өрттөнүп кетебиден боз уландар, эй, өзүңө жакындашып бир болгондо. Эй, толук кыз, эй, ой, толук кыз, тойбой сенин элесиңе топ жигиттер ашыкпыз. Чабандык кесип сенин батырдыгың, чабалдык кылат эрдин батырдыгың. Кошулсаң сага шаардык даяр эле, койчу болуп берүүгө эй макулдугум. Эй, толук кыз, ой, толук кыз, тойбой сенин элесиңе топ жигиттер ашыкпыз. Эй! Мараттын партиясы туруп, э. Эй, толук кыз, ой, толук кыз, тойбой сенин элесиңе топ жигиттер ашыкпыз. А тойбой сенин элесиңе топ жигиттер ашыкпыз. Браво! Рахмат, салам алейкум. Кандай, Нурболот? Жакшы. Марат кандай, жакшы? Кана, жакшы иштер? Чыкмады. Чыдайым болот. Аскар мырза, э? Аскар эфирге чейин жаны репетиция кылып атып. Аскар экөөбүз жаңы таанышып, анан Канат деп болсом, жок, Аскар муну эфирден копустан Канат деп болсом, чыда десем. До конца. Аскар ойлонуп калды, э. Жакшы, жаңы ат болду. Ооба, Аскар, Нурболот, Марат мырза, кош келди! Авто Караоке долбоору, Коомдук биринчи канал. Рахмат. Силерди кубанычтабыз көргөнүбүзгө. Чындыгында бизге мына топ топ болуп келгендер, калп айтпайм, болду эле окшойт, бир топ болуп чыккан эфирге. Калган батпай калбады, үстүнө отурган уже суук болуп калат экен. Продюсерди байкадыңбы, продюсерди? Ыйлагысы келип. Мен да түшөйүнчү деп. Көзүнөн жаш чыгып бараткан жерден «Я вас жду возле Аларчы» деди. «Только 2 сааттан кечикпегиле» деп. Балдарымдын курсагы ачат деп. Кандайсыңар, иштер? Жакшы, рахмат. Сүйлөгүлө, эмне жаңылык, балдар? Бул жаңылык айтсак, ушу продюсер демекчи, продюсер эле болдук жакынкы арада. Ошол ал өзүбүздүн дос балабыз Улукбек Жушубаев деген досубуз. Все таки биз бир аз пауза болуп калды ортодо кичине эс алып, Себеп уктап. Эмне болду? Себеп арттагылардан сурайбыз. Себеп биз Аскар көп жүрдү, Канат болсо, Аскар болсо. Себеп ошо жандуу музыканы аркалаган кишилербиз да. Анан ошо жандуу музыканы алып жүрүш оңой болбойт экен. Анан ар кандай кыйынчылыктар болот. Кээ бир бала топтогу балдар кетет, келет, ошондой болуп эле бир ишибиз жакшы жылбай атты да. Анан азыр ошо продюсердин күчү менен бир кандайдыр дагы бир жолу жаңы дем менен. Жаңы дем менен дегендей иш баштап атабыз. Анан буюрса көрөбүз. Питерден токтотуп коесузбу? Жвачка албайм. Спокойно барып алып туруп, жвачка чайлап туруп, бир эки шарик чыгарып туруп, эмнеден токтотуп элем деп койсо. Убакытты жаргылчак менен салыштырса болот. Ал кыймыл аракети менен баардыгын майдалайт. Ал эми биз эң баалууларын чогултуп алууга аракет кылабыз. Өзүң жана жакындарың үчүн. Убакыт да турмуш сыяктуу эле өзгөрөт, бирок эң маанилүүсү муундан муунга сакталып келет. Ал бизди бактылуу кылат. Ал бардык учурда бар жана дайыма эң баалуу болот. Алия — ар бир үйгө жылуулук жана камкордук. Так, жакшы, бала. Тоолук кыз, э? Тоолук кыз деген бул жана тоодогу тоодогу кызбы же нукура кыргыз кыз. Фигурасы өзгөчө кыздар? Экөө эле тең жашасып. Ким кандай сүйсө деппи. Эки коёнду бир ок менен. Бар да ушундай. Эки ок кылып койсоң, тоолук болуп калат, бир ок кылып Адашып койсоң. алып, ушундай фигурасы өзгөчө эжелер туулган күнүнө чакырып силерди. Андай учурлар да болгон. Эжесиге арнап. Бизде бул ырды эми мурунку муундар билет да. Анан тоолук кыздарга арналган, анан жаштар көбүнчөсү билбейт. Анан Ооба да. бизге «Кандайча булар, силер уятыңар жок экен, эмнеге шылдыңдайсыңар?» деген сыяктуу дагы эмелер болгон да, эмнеге толук кыздарга анча депчи. Жок, кээ бирде силер тойго чакырып калабыз го, тойдо балким мен чакырып калам же башка бир тойлордо силер ырдаганда, ушул толук кыздарды чындыгында эле фигурасы өзгөчө кыздар прям мындай көзүн ылдый ылдыйча таштапчы, Нурболотту кайра кайра «Рахмат» депчи, кайра кайра жакты деп. Аскар болсо Нурболотту карап, эмне эле Нурболотту карап деп, мени карап койбойт. Тамаша, тамаша. Канчанчы жылы топ түзүлгөн? Топ 2012-жылы түзүлдү ошол. Кимдин идеясы, кандай болуп, бири бириңер менен кандай болуп таанышып калдыңар, эмне болуп топ жаралып калды? Топтун Топто канча киши бар? Мисалы, азыр машинеге батпай калдык да. Багажда экөө отурат. Багажда бир эки ырдан кийин алмашасың. Продюсер айткан: «Багажда суук», — дейт. Ошон үчүн такылдатып атышат. Так, канча бала алмашты баштан аягына чейин? Канча бала бар эле, канча бала Кыздар алмашты? сүйлөп кетип атат бирден. Чын эле тобук кыздар тойдон кийин эле жүрсөң деп. Мен да жөнгөлгөн жокмун. Эң башында жети адам болуп чыкканбыз. Негизги составы беш эле бала да. Чоро тобу, Чоро Кожомжаров атабыздын атынан коюлган, ошол жөнүндө бир кеп салып кетсеңиздер. Биз ошо 2012-жылы ретро фестиваль болгон, Фрунзе Лайф деген. Фрунзе Лайф. Ошо рекинде Гран при алгансың. Как раз ошо Чоро Кожомжаров аталарыбыз аткарып жүргөн ырларды аткарып калдык. Анан ошондон улам дагы Чоро деп аталып калганыбыздын себеби ошол. Буга болсо ошо кеп кеңешти ошо агаларыбыз берди. Бакыт Мукул деген агабыз бар, байкебиз. Ошол киши ушундай сунуштады да ушул аттычы. Анан жакты бизге, анан ошо менен Чоро болуп калдык. Эң биринчи ошо фестивалды аткарган кайсы чыгарма эле? Бульварым, Ой тобо, анан Кантың бар. Кантың бар. Бул чыгармаларды ошо Фрунзе Лайфка биринчи жолу ошондой чоң сахнага чыкканбыз. Ошол концертке катышканыбызга эле сүйүнүп катышып атканбыз негизичи. Анан гран при утуп алганда аябай ошондой бир дем күч болуп, эме болуп калдык да. Ошо менен анан иштесек болот экен деген ойдо иштеп калдык. Токтобош керек, балдар, токтобош керек. Кел анда, Кантың бар, э? Кантың бар. Чайга салган кантың бар же чайкаласың, баркың бар. Чайкаласың, жайкаласың, чай өзүңдү талпынган. Келсеңчи да, күлсөңчү, ой, ойносоңчу эле, жүрсөңчү, ой, ашык дилбар ай, көңүлүмдө эле сендей. Келсеңчи да, күлсөңчү, ой, ойносоңчу эле, жүрсөңчү, ой, ашык дилбар ай, көңүлүмдө эле сендей. Эй! Марат. Хоп, эй деп. Пиала биякта көпкө чейин созуш керек да. Монтаждан жабыштырып коем. Кантың бар же билимдүүсүң, баркың бар. Келсеңчи да, күлсөңчү, ой, ойносоңчу эле, жүрсөңчү, ой, ашык дилбар ай, көңүлүмдө эле сендей. Келсеңчи да, күлсөңчү, ой, ойносоңчу эле, жүрсөңчү, ой, ашык дилбар ай, көңүлүм деле сенде деп бар жок. Ушундай чыгарма. Эми, балдар, мындай кыска нуска өзүңөр жөнүндө мындай өзүңөрдү тааныштыра кеткилечи. Кайсы жерден болосуңар? Канаттан баштап. Канаттан баштайлы, Канаттан баштайлы. Менин атым Аскар деп. Мен Аскар. Болгон жерибиз Нарындан. Нарында, Кочкордон, э? Үй бүлөң жөнүндө айтып берчи кыска нуска. Үй бүлөм жөнүндө, ата энем дагы музыкант. Апам дагы музыкант, атам дагы музыкант. Мына сен гитаристсиң, э, гитарада? Мен өзү негизи клавишада Канатымды. Канаттын өзү клавишник. Бирок гитара черткенде Аскар. Аскар көп инструментте ойной берет. Чоро тобунда өзү бас гитаристмин. Анан гитаристтин жоктугуна байланыштуу баягы ушундай ар кайсы ситуацияда Канат болуп калганга туура келет. Анысы баягы тартынчаактык жагым бар, анан көп нерсени айта бербейин да. Спокойный, крутой парень. Тартынчак калгандай турникеби? Бала кезде деле турникке тартынчак. Тартынчаак. Жакшы. Марат мырза, келиңиз. Мен өзүм жөнүндө айтсам, мен ошо нарындыкмын. Учкун деген айылдан болом. Эне атам музыкант эмес, бирок атамдын бир туугандары куудул, актер, ырчы дегендей. Анан атамдын инисинин баласы мына отурбайбы. Бул да ырчы. Отурбайбы. Байкесин сыйлабай алдыга отуруп алганда башкача. Желмогуз да. Жашка. Так, аталаш бир тууган турбайсың. Аталаш бир тууганбыз экөөбүз. Анда группа түзгөндө эме болуп кеткен турбайбы, мына тууган урук деп Ошо. Тааныш, тууганизм анан. Кыргыздар ошондой экенбиз да сразу. Ошон үчүн экөөңөр кетпей жаткан турбайбы группадан, калгандар кетип. Бийлик экөөбүз да негизи. Эң башкы секрет табылды. Башка областтан келген балдар бар эле. Жөн эле калып калат да. Эки корпоративден кийин кетирип. Ошо эң негизгиси урма аспапта ойнойм. Ошону окуп бүткөндөн кийин ошол экени Аспап бул кандай, бул барабан сарабан да, ошо. Кандайдыр бир деңгээлде ойной алам да ошол эки инструментти. Ошол. Анткени Нарында урма бала болуп чоңойгон да койсун, балдар ура берип. Ошо көп урушчумун кичирегимдечи. А, урчу беле? Бул профессияга келбесем, билбейм эмне болмок деп. Нурболот да урчу беле бала кезде? Ооба, Нурболот. Жайлоого алып барып. Ошо айтып атпаймынбы, ошо Нурболот байкуш. Анан муну эптеп эле жүрчү эле деп. Ооба, чын, бул сөздүн ачык сөзү, ачык чын. Мындай чын. Экөөңөр айырмаңар канча жаш? 5 жаш. 5 жаш. 5 жаш. Ошон үчүн мынчыкпай отурбаймынбы. Тамаша эме. Негизи Марат байкем айткандай эле, меники деле ошондой. Учкундан болом, бир тууганбыз. Анан баягы музыкага дагы мени алып келген, ушул музыкалык билим ал деген салым кошкон ушу Марат байкем да. Эмечи, тиги кудулдап калдыңар. Кудул Күмөндөр Абылов. Э? Биздин үйдүн эң улуусу да, атамдардын. Анан эң улуусу, андан кийинки экинчи инисинин баласы Таалай атам. Ошо Таалай атамдын баласы да Марат байкем. Андан кийин Бакыт Мукул. Бакыт Мукулдан кийин менин атам Теңизбек. Андан кийин дагы жети эркек, эки кыз да. Аталаш турбайбы анда? Күмөндөр Абылов атабыздын мынакей бир туугандардын балдары турбайбы. Кандайсың? Чай ичесиңер? Суук эмеспи? Жок, эметербейби? Сразу эле. Жакшы эле. Аскар чөзүм да болсун. Что это? Марат жатып алсын. Darling, you we are so now. This is waiting. With a crystal now. Crying, crying. You know, beautiful house. House. No heroes, villains, want to play wild roses. Feel the stakes and the thrill is gone. Our debut was a masterpiece, why in the evil you be on the show, the king who won. We used to have it all, and it's just a show. атып эле. Ооба. Толук кыздардай эмес. Лизсиз толук кыз. Лизсиз толук кыз. Эме, эмне жөнүндө ыр болду? Мен Ар дайым переводун, мен негизи англисче деле өзүм мындай аябагандай жакшы биле бербейм, баягы жаттап алып Жок, ырдайм да. сездим да. Анан смыслын окугам. Эме, баягы эмне жөнүндө эле, короче, бир кызды чакырат да. Шоу, короче, клип бар го, ушундай бир комнатага чакырып, анан Клипти зажигать этебиз. Клиптен көргөндө ушундай красавчик экен да. Сүйүү жөнүндө экен да. Кээ бир учурда баягы немеге жараша кээ бирде фонограмма менен ойногонго туура келип калат да. Прям ойногондо дагыбы? Мына чапкалаганда дагыбы, мисалы, же гитара Сразу чапкалар, съемка учурларда. Анан бир жолу ошо бир концертте ошо комуздун партиясы бар эле да бир жердечи. Анан комузду үнү жакшы, микрофондо жакшы чыкпай атканда записин жаздырып койгонбуз да, анан Именно ошо комуз жагын эле жаздырып ошо койгонбуз. Комузу Калганы живой эле. Ойноп келебиз. Анан ошол жерге келгенде комуз башталат, тиги үстүнөн ойномок да. Кетет. Тиги комузчу анан унутуп калыптыр, комузга жакындап калдык, биз ымдайбыз көзүбүз менен, мынтебиз. Мен ырдап атам да, экинчи куплеттен кийин, ошо припев бүткөндөн кийин комуз ойнош керек да. Анан ал бэк алып турат жанымдачы. Анан мен ырдап атам да, кана комуз дегенсемчи, ырдап атам да, мынтип карасам, мени карап ии деп жылмайып коюп жыргап ойноп. Бирөөсүнөн комуздун партиясы келгенден кийин карасак, жок, комуздун үнү чыгып атат, тиги болсо эме, колонканын артында жашынып турат, кармап алган да болбосочу. Комуз мененби? А эмне жетпейт? Жок, жетишпей калды да комуз алып чыккангачы. Эстей калды да, чуркап жөнөдү. Ары кирип кеткенде эле комуз башталып калды, анан кийин кайра комузу жок. Келе берсе болмок, жагатан бери жерден, раздевалкадан бери жеткилди. Карманып калдым деп. Анан чыкпай коет баягы, ар жака жашыныпчы. Анан бир маалда ар жакта ведущий бала комузду көтөрүп алып чыгып келип атпайбы, комуз ойноп атсачы. «Карачы тоонун арасын» деген ырды жаздырган атабыз Эмиз Абжапаров деген агайыбыздын чыгармалары. Карачы тоонун арасын, сүйгөнүм мага шыбырай. Карасам тоонун арасын, кызарып гүлдөр быжырай. Арасында сары жашыл жалбырак, күрөң көк көпөлөк, сары жашыл жалбырак, күрөң көк көпөлөк. Карачы тоонун арасын, сүйгөнүм мага шыбырайт, шыбырай. Арчанын түбүн карачы, сүйгөнүм мага шыбырай. Арчанын түбүн карасаң, кызарып гүлдөр быжырайт. Арасында сары жашыл жалбырак, күрөң көк көпөлөк, сары жашыл жалбырак, күрөң көк көпөлөк. Арчанын түбүн карачы, сүйгөнүм мага шыбырайт, шыбырай. Ысык көл жээгин карачы, сүйгөнүм мага шыбырай. Ысык көл жээгин карасаң, кызарып гүлдөр быжырайт. Арасында сары жашыл жалбырак, күрөң көк көпөлөк, сары жашыл жалбырак, күрөң көк көпөлөк. Ысык көл жээгин карачы, сүйгөнүм мага шыбырайт, шыбырай. Ушундай чыгат. Жакшы. Сизге да жакты. Ооба, мендей настроение болсо. Yes деп. Nice деп. Эме, клип тартасыңарбы? Клип болуп калды го, ушунуңуздун эме монтажын алып Ушул, туруп чыгарсам. Ошончо жакшы, как раз мына Аскар сары жашыл жалбырак болуп, Марат күрөң көк учуп. Күрөң көк эле. Нурболот арча болуп туруп калды, башыга жылдыз тагып алып. Жакшы. Канча ыр бар, канча клип бар өзүңөрдүкү? Өзүнүкү жок. Бирөө эле деп. Атабековдун үч ыры бар, Омардыкы экөө деп койсун. Клиптен толук эмес. Аябай көп. Аябай көп. Аябай көп деп санап атам го эле. Эсте албай атам кайсы бир. Сан жеткиздиңиз. Ошо. Телефондон ачып. Үч төрт клипте экен. Ух, мен тердеп, караңызчы, мен ысыктыгыман терезе бууланып баштады. Пландар. Пландар бар да, максат. Мына, кудай буюрса, Улукбек деп калдыңар, продюсер деп. Улукбекти мен дагы убагында таанып калдым, себептен бизде КВН, биз ойноп жүргөндө, биздин кылып айтпайын, Нургазы деген командада оюнчубуз. Ошо Улукбекти, Улукбек өзү да ырдайт, туурабы? Улукбекти жана бизде КВНде өзүбүз ырдаганда сахнадан бэк вокал коюп койчук да, мындай жардам катары. Мен ал эсиме түшүп кетиптир. Анан азыр жаңы эле жок, сен батпайсың десем, кайра ошо. Жүргөн жокпу да. Батпайсың десем, анда «Помнишь, я пел» деп атпайбы. Ошо Могу деп. Жакшылыкты баатын унутат экенсиңерчи. Ошол Улукбекти ошентип биз таанышканбыз. Андан кийин көп жыл өттү, калп айтпайм, бир 10 жылдай өтүп калды. Анан азыр көрүштүк да, кудай буюрса. Кандай пландар болот? Ошо биздин план ошол эле: группанын өмүрүн узартып, жандуу музыканы өлүктүрүп, көптөгөн жакшы чыгармаларды жараталы деген пландарыбыз бар. Ошол пландарыбыз. Бул сеникичи? Мен көптөн бери эңсеп жүрөм, өзүмчө ырдасам. Просто, братан, кое бербей эле, колуң кесип койсуң же паспорт бербейт деп койсуң. Бала кезде алып койгон болбосо, армияга кетем деп эле деп койсуң. Болбосо. Аскардыкы эле жок, кааласа күлөт, кааласа канат. Кааласа келбейт ал. Ай, пландар ошол эле да, бир баягы оюбуз бир. Жаңы ырларды жазып атабыз. Буга чейин баягы ретро ырларды көп ырдап келдик, анан азыр мындай баягы автордук дагы чыгармалардан жазып атабыз буюрса, классикалык Негизи чыгармалар. биз баягы ретро ырларды көп аткарат эмеспизби. Анан руководители Марат десе эле, мен ошо элдер ойлойт болуш керек деп ойлойм. Ретро жигиттер сени Волга айдайт дейби? Жок, Москвич, Москвич. Ойлонуп атам, чын эле ретро адаммын. Ойго салдыңыз го. Бизге карап койсуң. Жок, эме. Чачты. Анан ойлошот, анан улант. Айта беришет. Анан ошол себептен мындай заманбап чыгармалардан жаратып коелу деп азыр мен да изденип атам. Бир буюрса, Негизи жакын арада баягы чыгарабыз го. Бул эми кичине более баягы заманбап чыгармаларга кирет да эми. Бул чыга электер, туурабы? Чыга элек. Аны көрөлү. Жазыла элек, азыр үстүнөн. Ушуну кое турсак болмок да негизи. Мен деле сөзүн мына мындай кылып жазып койгон да, Аскар өзү жазган. Каталар бар экен. Мына жерде ырдап көрө элекпиз эми баягы. Ырдап көрөлү, э? Давай. Сөздөрүн. Жок, Марат каршы болбосо. Музыкасын чоң кылып койсок болобу, э? Жаңырдан уялам да коеюн. Урматтуу көрөрмандар, жаңы ырдын бет ачары, ой пикирге жазгыла, бул ырдын келечеги барбы, жокпу? Аскар күтөт, Аскар күтөт. Колдойлу. Сенин караныңдан жаным сезгенет. Ашыгып күйүп сага сырдын ойну. Бүт ойлорумду сенин канча белиң ысык тениң барады. Ал сезим мас болгон. Айтышап асманыңда билет, сезет ойлорумду. Түн окум ырларымда сырын чечем. Азгырба, сен мас кылба. Ээрчитип сүйүп таласың да. Ансыз да, алсыз да. Акыл сен эмес алдымда. Аскардын выходу туруп, э, плащ кийип алып, чекеси бар болуп, мындай карап коюп. Бул ушундай кыскача да, баягы черновой вариант. А, болду. Мунун сөздөрүн деле карап, жакшылап жаттап кырдай элекпиз эми, буюрса, бышырып Буюрса. туруп анан чыгарабыз. Биздин тиги Ютубта Нурбаев Лайф каналын көрүүчүлөр чындыгында эле, бирок мындай жакшы ойлорун жазышат да. Каалоо тилек, бизде көп ырчылар келип кетти. Марат айтмакчы, ретро ырчылар да келип кеткен, көптөн бери чыкпай жүрүп. Анан чындыгында эле элдин ой пикири менен жакшы дух алып атышат, жакшы бир дем алып атышат, мотивация толуп, билбейм, мындай улантууга даяр болуп, все, мен улантам депчи. Чындыгында ой пикирде аябай жакшы сөздөр жазылат. Биздин көрүүчүлөр абдан мындай, кудайга шүгүр, ыймандуу, акылдуу, адептүү. Анан кээде сын пикир жазат, бирок анын дагы орду бар. Ал эми аша чапкандар менен биз акырындан коштошобуз биз дагы. Вот, анан урматтуу көрөрман, сиздер дагы ырды уктуңар. Эгерде жагат, мунун эмеси бар десеңер, анда колдоп жазып койгула. А эгер жакпай калып, жок, келечек жок десеңер, анда жазбай эле койгула, эчтеке. Биз анда жазбай калыпты түшүнөбүз. Анда ошо анда Эрлан Андашев көрүнөт. Клип да бар, э? Клип бар. Сүйүү. Сүйүү балы. Сүйүү балы. Кээ бир жерден чогуу деле кошулуп ырдай бергиле, балдар, э. Саргартып түрлүү ойлор менен сүйүүнүн чексиз түбү келин. Бакытка бөлөнтүп кээ бүтпөгөн санга бөлөп терең. Өмүрдө махабатсыз күндөр болбойт, жашоонун көркү толбойт. Сүйүү балы жайнасын дагы, сүйүүсүз өткөн адам барбы? Бир сүйүнүп, бир тартып кайгы, күчтөнтөт сезим алсыз жанды. Сүйүү бар жакындарың менен, сүйүү бар жаратылыш деген. Жашасаң тунук сезим менен, бакыттын түбү сүйүү менен. Өмүрдө махабатсыз күндөр болбойт, жашоонун көркү толбойт. Сүйүү балы жайнасын дагы, сүйүүсүз өткөн адам барбы? Бир сүйүнүп, бир тартып кайгы. Күчтөнтөт сезим, ал сиз жанды. Ушундай чыгарма да, рахмат. Мага эле жакты да. Силерге жаккан жокпу? Атталар наушник давно YouTube көрүп атам. Жакшы. Бул чыгарма Меники дейсиң. Меники деп. Мен артта турган байкем. Марат байкем чыгармасы. 2014-жылы ошо «Сүйүү жазы» деген тасма жакын арада эле элге көргөзүлүп чыкты окшойт. Күмөндөр атам тасма тарткан «Сүйүү жазы». А, ошол жерге саундтрек болду. Ошого саундтрек жазылган. Казактар менен биргеликте тартылган фильм да, анан ошого саундтрек болуп жазылган. Бул кандай экен? Бул да ретро ырларга окшош экенби? Жок, биздин эле ырлар. Силердики башка да, дос. Бизде башында группада ар кайсы областтардан бар болчу, азыркы. Баткендик эле боло элек да биздечи. Боло элекпи? Жок, Баткенди келип кетип турат. Анда вдруг Нурболот мен кетем десе, анда Бактияр Токторов кошуп алды го, солист кылып, главный. Анда уже тобуңарда «Биз чоро» деп калсаңар да, «Биз чоро». Жакшы экен, «Биз чоро», чоро биз. Чоро. Биз чоро. Чоро, биз чоро. Нурболот, сен канча, үч бир туугансың, э? Үч бир тууганмын. Ким, ким? Үч эжем, карындашым бар, жалгыз эркекмин. Ортодо турбайсың, ортончу турбайсың? Ортодо. Анан баягы. Эрке өстүң да? Ким эрке? Жалгыз эркек. Эрке деле эмесмин, бирок баягы үйдөгүлөр. Эркек өстүң да болсуң. Эркек болосуң. Салыштырмалуу эжекелеме, карындашыма салыштырмалуу мен эркегирээк. Салыштырмалуу. Эркегирээк, бирок кичине эле койсо жакшы. Кичинекей кезимде эми баягы эки кыз болгондон кийин үй оокаттарын кылган жокмун да, ошол жагынан кичине эрке эле болуш керек. Тамак жасаган жокмун, пол жууган жокмун. Мажор турбайсыңбы мага салыштырмалуу? Сен канча бир туугансың? Мен үч бир тууган, эң улуусу, эң эле. Силер үч эркексиңер да, э? Менден кийин эки иним бар. Короче, сен тамак жасаганды, кийим жууганды Сен баарын билет. противоположный жагың менмин да ошо. Сен мендей экенсиң да, мен да үч бир тууганмын. Мен бир ортончумун, анан үч эркекпиз да. Үч эркек. Анда кичинекей кезиңерде биргелешип эле кылчу турбайсыңарбы, э? Ооба. Сен кандай болчу, сен биргелешип, тиги байкем мени жумшап коет, мен иним жумшасам, иним байкем айтып коет, ошентип мен жуучумун да, короче. Ортодо. Ал мен жок болчу, Атылаш Марат деген братан айта турган. Кеттик, достор, чогуу. Мана чыкса, досум, кайгырба. Алсыз болуп дилди алдырба. Турмуш сыноо, бакыт да келет. Көңүлүңдү өзүң жазгылда. Айланар жыл, айланар өтөт мезгил, күндү биз барктайлы. Агарат дил, тазарат, жакшы сөздү биз дайым айталы. Галандан артында калып. Багажник. Бул жерде кара жорго бийлечилик. Жалтанбагын жашоо сонун, биле ырда тап. Табышмагын таба билгин, бакыт жолун алга баскын. Үмүт менен келечектин койну кенен, бирге болгул элиң менен. Айланат жыл, айланат, өтөт мезгил, күндү биз барктайлы. Агарат тил, тазарат, жакшы сөздү биз дайым айталы. Hey! Кайра маале жакташат. Артта экөөчү, сен көрө албайт экен. 3,5 менен. Чаппай, чаппай. Че, көрө албайт. Тиги барабан менен. Салбай эле депчи. Штора тартып коюң. Штора. Шаарга жеткенде урушуп кеткен. Где-то 20 мүнөттөгү штораны ачып, жетейин деп калдым. Жакшы. Топто мына үчөөңөр, дагы кимдер бар учурда? Учурда. Кимдер бар, анан кайсы аспапта ойношот, эмне кылышат, ким эмне кылат? Учурда азыр Аман деген байкебиз бар, клавишада ойнойт да, синтезатордо. Аскар баста, мен баягы ударныйда, Нурболот. Анан азыр гитарист издеп аткан кезибиз да, ошо улам. А сен кимде, Аскар? Гитара эмес, алда эмне? Аскар бас гитарада ойнойт, негизи өзү универсал бала да анан. Бас гитара менен гитаранын айырмасы эмне? Бас гитара деген бул Бас гитара тойдон кийин өзү басып баратабы? Төрт кылды. Гитара эме, стандарт деп коет эми, баягы элге баягы таанып, баягы тарап эметип калган төрт кылдуу, кылдары дагы жоон баягы. Эң бас чыгат. Музыкада дүң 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 деп турган. Эң эле баягы кыргызча кантип айтаарымды билбейм, бирок ол баягы низкий частотный да баягы. Ал жок, музыка сухой болуп калат, общий гармонияны кармаган. Душасы деп коет. Баягы барабандан кийинки эле, даже барабан менен тең турган бас. Негизи бас, мисалы, бас керектүүрөкпү силерге тойлорго же гитара керектүүрөкпү? Аскар керекпи силерге же башка бала керек? Кана керекпи же Аскар керекпи? Негизи экөө бирдей эле. Негизи Баары тең керек да. Баары керек. Эгерде гитарист бар болсо араңыздарда, гитара кызыккан, бирок черип жүргөн туурабы же кызыккан эмес да, туурабы? Чертип. Профессионал эле керек да. Профессионал эле керек да бизге. Же үйрөтүп аласыңарбы? Эми кичине баягы жетишпей атса, үйрөтүп алабыз. Түшүнүгү жетпей же кандайдыр бир өсүп келаткан бала болсо. А, сиз адамга жетишпей жатсаңыз. Так, анда эгерде гитара кызыксаңыз, гитарага, Марат айтмакчы, түшүнүк бар болсо, анда каалоочулар телефонго чалгыла, инстаграмга жазгыла. Сиздин рекламалар бекер. Силерге бекер. Көөндөр бекер деп коет. Жагалмай деген жапан куш жарташка барып конгон жок. Жарпымды жазар тең курбум, ой, тобо диги жайлообуз бирге эле болгон жок. Кыргыек деген кыран куш кыр ташка барып конгон жок. Кылыкташ менин тең курбум. Ой, тобо жана жайлообуз бирге эле болгон жок. Агарып аткан таң менен аркарлар оттойт кумайда, алыска кетип калат деп. Ой, тобо деги асыл кеч, курбум, муңайба. Ой, тобо деги асыл кеч, курбум, муңайба, курбум, муңайба, курбум, муңайба. Ии. Батаңызды бериңиз, биз аттаналы. Жол узак, менин көлүгүмдө минип кет. Даткан жорго дайын болду. Каяка? Үйгө, Алайга. Так, эме, бул силерге эмес. Үн тартпай эле. Вот, кармап турчу, кайра бересиң. Кармап деле турайын. Бул Маратка. Эме, биринчиден, биздин өнөктөштөр, балдар, мына үстүнөн бере берейинчи. Бизде Арно деген долбоор бар. Балким уккансыздар. Жылдыздар видео куттуктоо менен куттукташат. Бул силерге, Нурболот, Марат. Кана. Кана мырза. Бул купондун жардамы менен силерди күмөндөр Абылов байкебиз куттуктайт, бирок шарты жөнөкөй, өзүңөр чечишип болду. Хорошо. Ошол, анан Тамашоу Универсал командасы куттуктайт, анткени алар силерге чейин келген. Эгерде туулган күн болуп калса, Тамашоу Универсал командасы акысыз куттуктайт. Хорошо. Мараттын классташтары. Могу номерге жазып берип турбайсызбы? Ооба, чалып. Ал эми кийинки келген конокту силер куттуктайсыздар. Макул. Кийинки конок Универсал кайра келет да. Жарайт. Силерден да өчүн алып. Так, андан кийин Жорго такси, биздин өнөктөшүбүз. Нурболот, сиздерге иши жалпы команда менен, балким Ошко учасыңар же Москвага же башка чет мамлекетке учканда, телефон чалып, аэропортко чейин акысыз жол жүрүү. Жакшы. Баарыңар чогуу бир эле машина. Канча жол жүрсө болот деп койбойсуң. Бир эле жол жүрсө болот да. Канчасына чейин таасир берет? Дагы барбы эки адам? Колдонгонго чейин ошо кат кой барат. Жакшы. Кийин колдоносуң. Неберең өткөзүп ийбесин. Ошол. Рахмат. Анан дагы жакшы жаңы өнөктөшүбүз бул Алия соода маркасы. Алияны уккансыздар болуш керек. Буга чейин ун азыктары бар. Иши Алия соода маркасынан силерге мына ар кандай лапшанын түрлөрү могул жерде, мынакей, жайма кесме, ооба, лапша. Бул лапшанын өзгөчөлүгү, бул кулакка эмес, курсакка да. Макулбу, Аскар? Аскар лапшаны көрүп эле жүрүп атат, иә. Лапшага жакын жигит окшойт. Рахмат. Чын жүрөктөн. Чоң рахмат. Алия соода маркасынан. Сиздерге да ыраазычылык билдиребиз. Мындарды билгенде. Эме, Аскар, Марат, силерге деле бар ушундай багажникте. Тиги балдар жеп койбосо эле, силерге деле бар. Азыр чыкканда берем, просто мына жерден батпай калмакчы да. Элестет, ал гитара, ал эменин үстүнө, инструменттин үстүнө коюп алып. Азыр акырындан мага аябай жагат ошол чыгарма, «Бульварым» деп аталат. Эмечи, кайсы жылдар чыкты эле болжол менен? Бул чыгарма негизи Чоро Кожомжаровдор алгачкы эстрада түзгөндө, 67-жылы түзүптүр да. Андан кийинки чыккан ырлар да ошондо бир 70. 70, э? 70тин тегеректери окшойт. Элестет, ошол жылдарга мындай. Эми мындай кайра барып калсаң, негизи да Фрунзе, именно Фрунзенин эми Сиз Волгада. Волга, бирок ал сезимди тиги Марат эле билет. Мындай камералар жок сыртта кишилерде. Биз анда ширеңке баш болчук да. Кайсы жылкы бар? 86. 86. Менден бир жаш кичүү турбайсың, ретро мен турбаймынбы? Мен 85. Анда эмесе кабыл алып койгула чын жүрөктөн. Акырындан ушу менен эфирди да жыйынтыктайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз менен Чоро тобу болду. Сонун чыгарма, кабыл алалы. Рахмат. Кеттик анда. Эй! Толгон өмүр жазы болуп турганы, толкундаткан жүрөктөгү сырлары. Фрунземе күндө жаңы көрк кошуп, гүл жыттанып сүйкүмдөнөт бульвары. Фрунземе күндө жаңы көрк кошуп, гүл жыттанып сүйкүмдөнөт бульвары. Сүйүү толгон сулуу алей бульвары. Эй! Да, 10 секунд. 10 секунд. 10 секунд, Марат.